Барпы жергесинде дагы бир жакшы жаңылык. Камчыбек Ташиев тарабынан каржыланып, асфальт төшөлгөн Миң Өрүк айылындагы жол жергиликтүү тургундарга пайдаланууга берилди. Албетте, элеттиктер үчүн бул күн кадимки майрамга айланды. Бул деген, урматтуу жаштар, силер үчүн чоң үлгү сабак болуш керек. Сабак болуш керек. Бизден кийин дагы силер мына элди караш керек, журтту караш керек. Бизден кийин бул жерде уругубуз уланат, балдарыбыз чоңоёт, элибиз өсөт, өнөт, жерибиз көгөрөт дегендей. Ошонун бардыгын мына силер жасап каласыңар. Силер жасап, силер улантып каласыңар. Ошогон силерге бир сабак болсун деген мааниде, силерге бир үлгү болсун деген мааниде ушинтип чогултуп туруп айтып атам. Дагы көчөлөр бар, ушуларды колдон келишинче жасай беребиз. Кээ бирөөлөр, урматтуу туугандар, айтышат, бул адам деген ар түрдүүбүз, ичине таруу айланбаган адамдар бар, алар айтышат, о шайлоо үчүн жасалып атат деши мүмкүн, же башка деши мүмкүн. Кээ бирлер ыраазы болуп айтышат, бирок көрүп атасыздар, биздин кылган ишибиз ар дайым, ар качан тынбай кыла беребиз. Эгерде мен колуман келбей калса, же мен үлгүрбөй калсам, менин балдарым кылат, Кудай кааласа. Ошолор дагы ушу атам ушуну айтып кеткен экен, ушу көчөнү мен асфальт кылып коеюн, жебей ичпей, бир машина минбей, мынауну кылып коеюн деп бир тарбия алар деген чоң үмүттү. Чоң үмүттү. Ошондуктан, урматтуу туугандар, Кудай кааласа, Кудай буйруса, биз сиздер менен ар дайым бирге болушубуз керек. Ар дайым чогуу жүрүшүбүз керек, ынтымакта болушубуз керек. Мен кайсыл жерге барбасам, барпынын бар жерин айтып атам жаштарга. Жаштар, ынтымакта болгула, биримдүү болгула, бир күч болгула. Бөлүнүп жарылбастан, уруу урууга бөлүнбөстөн, жер жерлерге, айыл айылга бөлүнбөстөн, чогуу ынтымакта болгула, чогуу аракетти кылгыла. Кудай кааласа, элибиздин жакшы жашоосу өзүбүздүн эле колубузда. Өзүбүздүн эле колубузда. Элге, журтка жардам бергенге үйрөнүшүңөр керек. Мына жаштарыбыз. Мен дагы ушу силерге окшогон эле кичинекей жаш бала болчумун. Аксакалдарыбыз жакшы билет, менин атам дагы өмүр бою ушу талаада кетмен чаап, суучу болуп, дыйкан болуп өткөн. 11 баланын арасында кыйналып кысталып, жетип жетишпей өскөнбүз. Ошондуктан жаштарыбыз, ушул нерселерди эстен чыгарбагыла. Кудай кааласа, 5 жыл, 10 жылдан кийин силер дагы күчкө киресиңер. Мына биз кааргандан кийин, 10-15 жылдан кийин силер ушул жерде турасыңар мага окшоп. Мен кылам ишиңерди, кана, кайсы ишиңер бар, бергиле, мен бүтүрөмүн, мен элди сүрөймүн алдыга, мен элди көтөрөмүн деп турасыңар. Кудай кааласа, ошентип жакшы жаштар өсүп чыгат деген үмүттөмүн. Бизди уксаңар, көрсөңөр, билсеңер, бир чекесин кичине алып калсаңар дагы бир пайда болот го деген үмүттөмүн. Алла Таала мындан буягына дагы, кудай кааласа, көп жакшы ниеттериңиз бар экен, ошол ниеттерге жетишиңиз, иншалла. Мына кылып аткан иштериңизди ийгиликтүү жакшылыктарга насип кылсын, а, иншалла. Рахмат. Абсатар, сага ийгилик болсун, кудай кааласа, жакшы нерселерге жетишели. Ушу жол бактылуу жол болсун, ушу жолдо кырсык болбосун, кудай сактасын. Ушу жолдо оомат, барака, пайыз болсун. Ушу жолдо жакшы жигиттер, жакшы балдар өсүп чыгып, келечекте мамлекетти башкара турган адамдар чыксын. Бисмилла. Чашма берем сизге. Ана эми бир кол чаап коелу, кана. Камчы бир кудай берген бала болду. Мына маалабызда баары таш жол, жаман жолдор эле ушул жолдор. Биз ушул жолдордо 40 жыл каттаганбыз. Ушу мына битте мындай болгон эмес өмүрүндө. Мына эми рахмат, ушунчалык Камчынын кылып берген жолдорун жүрүп атабыз. Мындан буяка дагы жакшы жолдор боло берсин, э. Бактылуу болгула. Көчөлөрүбүз жарык, мечиттерге барып келгенде деле адам кыйналбайсың, кудайга шүгүр. Караңгыда балдар ойношот мына жерде. Велосипедтерди, баягы балдарды сүйүнүп кеттим да бир күнү мен. Мына неме бүтүп туруп, жол бүткөндөн кийин жол бир күн неме болуп туруп ачылды да. Ачылышы күнү мына көчө толо да, балдар велосипед минип, чуркап, баягы тойдогудай жүрүштү да. Өтө ыраазы болдум Камчыгачы. Рахмат укама, өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, элди журтту кызматын кылып жүрө берсин, өмүрү узун болсун. Марпа айыл өкмөтүнүн негизги көчөлөрүнүн бир 80%ы, кудай буюрса, ушул Камчы Кыдыршаевич тарабынан асфальтталып бүтүп калды. Бул эми элибизге өтө чоң шарт түзүлүп атат, өтө чоң жардам болуп атат элге. Мына союз бузулгандан бери биздин Марпа айыл өкмөтүнүн тургундары дагы мындай күмөн санап келген да. Биздин жолдорубуз эми ким асфальт кылат, кандай асфальт болот деп ойлонуп келген эле. Бүгүнкү ошол ойлонгон ойлору мындай ишке ашып, бүгүнкү күндө мына асфальт алып, буну Камчы Кыдыршаевич мамлекеттен же тендерден утуп алып кылган жок. Бул өзүнүн каражатынан, өзүнүн ушул элге деген баягы идеясы менен кылып берип атат. Буга мен Барпы айыл өкмөтүнүн атынан, Барпы айыл өкмөтүнүн башчысы катары Камчыбек Кыдыршаевичке терең ыраазычылык билдирип кетем. Алдыңкы күндөрү дагы бир катар жолдорго асфальт төшөө иштери жыйынтыкталат. Жолдорду жаңылоодон бөлөк, дагы бир катар социалдык объекттердин курулушу Камчыбек Ташиев тарабынан колго алынган. Өткүрбек Рахманов, Акниет Кеңешев, «Регион».